казакстан дүйнөдөгү ири азык түлүк хабына айлануусу мүмкүн адистер ата мекендик агро өнөр жай комплексинин мүмкүнчүлүктөрү чоң экендигин айтышууда аны менен катар бүгүнкү күндө дүйнөдө тармактын ролу атап айтканда азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуудагы мааниси өсүп жатат азык түлүк коопсуздугу жөнүндөгү ислам уюмунун өкүлдөрү казакстандын максаты тамак аш өнөр жайын өнүктүрүүгө жана андан ары жагымдуу шарттарды түзүүгө өз ара соода алмашууну кеңейтүүгө байланыш түзүүгө транспорт жана логистика маселелерин чечүүгө багытталганын белгилешет Население наших э, 57 стран составляет более миллиарда, более одного миллиарда населения. Потенциал невероятно большой. И я думаю, в целом э, ситуация, мировая ситуация и э, развитие биздин элүү жети өлкөнүн жалпы калкынын саны бир миллиарддан ашат көрүнүп тургандай дарамет абдан чоң менин оюмча жалпысынан глобалдык кырдаал жана экономикалык мамилелердин өнүгүшү казакстанга ушул маселени чечүүгө мүмкүнчүлүк берет биздин иш чаралардын форматы мамлекеттер аралык жана өкмөттөр аралык деңгээлдерде өтө маанилүү маселелерди эки тараптуу эле эмес көп тараптуу чечүүгө мүмкүнчүлүк берет анын ичинде сооданы өнүктүрүү дагы казакстан үчүн биз инвестициялык долбоорлорду өнүктүрүүгө багытталган бир нече маанилүү Программа Лраколдогур с Институтом Денгелинде, Мисала Казахстан, ученый Ислам Казматаштагу, ему Денгелинде, или Ралах Генетикалок Репродукция Борборуменен, Генетикалок Ресурс Тарборборну и Нектур... проектов, системного уровня, например, развитие Международного центра генетической репродукции и центра генетических ресурсов например на уровне УИС для Казахстана.